Саламатсыңарбы, балдар? Жакшы эс алып турдуңарбы? Маанайларыңар жакшыбы? Азаматсыңар. Дал ушундай жагымдуу маанай менен силер менен бүгүн сүрөт сабагын өтөбүз. Сабагыбыздын темасы «Менин шаарым» деп аталат. Балдар, айткылачы, биз кайсы шаарда жашайбыз? Туура айтасыңар. Раззаков шаарында жашайбыз. Биздин шаар улуу инсан Исхак Раззаковдун ысымына ыйгарылган. Раззаков шаарында көптөгөн кооз имараттар, базар, дүкөндөр, мектептер, бала бакча, эс алуу бактары, маданият үйү, дагы кооз көрүнүштөгү имараттар жайгашкан. Балдар, биз дагы өзүбүздүн шаарыбызга суктанып, анын көрүнүшүн бүгүн сүрөт сабагында тартууга, аны чагылдырууга аракет кылалы. Сүрөт тартуу үчүн бизге ак барак, кара калем жана түрдүү боектор керектелет. Биздин шаар тоолуу болгондуктан, биз тоону жана нурун чачкан күндү тартып алабыз. Ошондой эле өзүбүз жашаган көчөнү жана үйлөрдү чагылдырып тартканга аракет кылалы. Балдар, силер дагы бул видеороликти байкап көрүп, өзүңөр жашаган көчөнү, кошуна үйлөрдү, айлана чөйрөңөрдөгү имараттарды чагылдырып, сүрөт тартып, боегонго аракет кылгыла. Силер көп кабаттуу үйлөрдү, мектептерди, бала бакчаларды да кошо тартсаңар болот. Кара калем менен тартып бүткөн соң, сүрөттөрүңөрдү түрдүү калемдер менен, кооз боектор менен боеп, досторуңар менен бөлүшкүлө. Көрүшкөнчө сак саламатта тургула.